Кутман күн, урматтуу мен каналында көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Күндөн күнгө геосаясий жаңылыктар жаңырап атат да, баягы эле Америка Кош Штаттары, Кытай, Орусия ушу дүйнөлүк жаңылыктардын жаңырыгын жаратып атышат. Мисалы үчүн, ушу Трамп баягы баалар менен, пошлиналар менен экономикалык ушу кандайдыр бир бажылык согуштарды жарыялады эле Кытайга, Канадага, ошо Түштүк Америка өлкөлөрүнө, Панамага, Гренландияга дагы ошо өзү Трамп Тайваньдагы микрочиптерди чыгарган ишканаларга, алардын 90% бүт микрочиптер Америка Штаттарына барат. Аларга ушул 100% пошлина салам деди, эгерде Америка Штаттарына көчүп келбесеңер дейт. TSMC деген Тайвандагы эң чоң микрочиптерди компьютерлерге, телефондорго чыгарган ишкана, ошол TSMC $100 миллиард Америка Штаттарына киргизебиз деген милдеттеме берди кечээки күнү. Ал милдеттеменин аркасы менен дагы ошол акчаны киргизе баштады. Бул эмнени билдирет? Бул деген акырындап Тайвандагы жайгашкан жогорку технологиялык микрочиптерди жасаган ошо бүт өндүрүштүк жабдуулар, бүт өндүрүштүк инженерлер акырындап Америка Кошмо Штаттарына көчүп баштады. Ал нерсе башталганы менен Кытай аябай буга мындай кандайдыр бир өзгөчө мындай таарыныч менен сөз айтты. Кытайдын тышкы иштер министрлигинин билдирүүсү боюнча расмий ошо Кытай ар түрдүү боло турчу согуштарга Америка Штаттары менен даяр дейт. Экономикалык согушка да даяр, бажылык согушка да даяр, керек болсо башка да согуш түрлөрүнө даярбыз деген билдирме билдирди кечээ күнү. Анын аркасынан Америка Кошмо Штаттары дагы Пит Хексет, ошол Америка Штаттарынын куралдуу күчтөрүнүн баягы мамлекеттик мекемесинин башчысы, ал да сөздү калтырган жок да, мындай тынч бойдон. Ал да ошо Америка Кошмо Штаттары даяр деп койду да. Биринчи сөздү ушинтип баштады. Биз даярбыз деп койду. Андан кийин дагы кошумча сөздөрүндө биз деген ошо Кытай Республикасы менен узак согушту алып барууга даярбыз, биздин күчүбүз жетет. Биздин бүгүнкү күнү ошо баягы кетире турган чыгымдарыбыз, биздин ошо духубуз дейт. Биздин баягы аскерлерибиз, эркек аялдарыбыз армияда кызмат өтөгөн даяр деп атат да. Ошо Кытай менен кандай гана согуш болсун, согушту алып барганга даярбыз деп койду да. Өтөн начар сөздөрдү айтып атат. Ошо Марко Рубио дагы ошо кечээки күнү дагы бир сөзүн айткандан кийин, ал сөзү кичине андай Орусиянын пропагандасы айтканын чындык деп эсептегенге шарт түздү. Орусияда пропаганда айткан да, мисалы үчүн ошол эле Соловьевдун телеканалын карасак, ошол эле РТР, ошол эле Скобееваны карасак, алар айтышкан. Ошо биз деген Украина менен согушуп атпайбыз, биз деген ошо бүткүл НАТО менен согушуп атабыз деп. Так ошол сөздү Рубио тастыктады. Ал айтат, ошо Орусия менен АКШ дейт, бүгүнкү күнү прокси согушту өткөрүп жатат дейт. Украина бул АКШнын прокси армиясы деди. Бул нерсе үчүн дүйнөлүк согуш калып келет, ушуну биз токтотушубуз керек дейт. Анткени азыркы ошо факт боюнча Америка Штаттары 90% курал Америка Кошмо Штаттардыкы деп айта баштады. Ошо Орусия менен согушуп жатат деп айтты. Эң кызыктуусу бирок ошо украиналык аскерлер дагы акырындап өзүнүн сөздөрүн чыгара башташты. Алардын айтуусу боюнча Америка Штаттарынын техникалык жардамы бүгүнкү күнү бир гана ошо Starlink жана Спутник болчу дейт. Starlink азыркы эмгиче иштеп атат. Спутниктер иштебей калды, бирок ошо менен бирге Украина баары алдыда дейт, согуш майданында бир гана дрондорду колдонуп жатат. Дрондордун ар кайсы түрлөрүн, жадыргыч заттарын өзү өндүрүп атышат дейт. Советтер Союзунан калган запастар зор дейт. Ошон үчүн Америка Штаттарынын жардамы токтосо дейт, аябай катуу оорчулук болот бизге дейт, бирок баары бир биз жеңүүгө өбөлгө түзүлгөн дейт. Биз деген ошо Орусиянын аскерлерин көп узак убакытка токтотконго өбөлгө түзүлгөн дейт. Бир гана жаман нерсе дейт, эгерде баягы патриотторду бербесе Америка Кошмо Штаттар, анткени 90%, 70% акчанын ошо жабдыктын багыты ошо ПВО болуп жатат. Анда дейт мындай тынчтык жарандарыбыз, тынч жарандарыбыз кадимкидей шаарлар ичинде өлөт дейт, ракеталар аларга тие баштайт дейт. Ошондой деп атышат украиндиктер. Ал эми Европа биримдиги болсо ошо азыркы кезде чечим даярдап атышат. Ал чечим боюнча Евро биримдик Еврофайтер тайфундарды, мираштарды жиберип, Франция, Германия анчалык катышпайбыз дейт, бирок Франция биринчи орунда Макрондун айтуусу боюнча. Жана Улуу Британия ошо истребительдерин колдонуп, авиациясын колдонуп, Украинанын үстүндөгү асманды жаап беребиз дейт, эгерде ошо негизи ПВОну Америка Штаттары токтотсо дейт. Ошондой сөздөр болот.
Ан эми ошо Кытай менен Америка Штаттары ушунча катуу сөз айтышты да. Аны бир аз салыштыралы, канчалык бул негиздүү жана ким жеңет эле согуштун ичинде. Эгерде мисалы үчүн Америка Штаттары менен Кытайды салыштырсак, биринчи ушу авиацияны алсак, учактарды, согуш кыргыч учактарды да, истребитель деп коебу. Кыргыч учактардын мисалы үчүн бүгүнкү күнү Америка Штаттарда жана башка авиациялык ошо бирдиктердин саны 13 миңге чейин жетти. Анын ичинде үйрөтүүчү учактар да кирет, баягы жүк ташуучу учактар да кирет. Атайын спутник менен байланышып, ошо согуш майданын бир нече километрге, 1,5 километр, 2 километрге чейин скан кылып, чалгындоо жасоочу учактарды кошо санаганда да. Кытайда бүгүнкү күнү 3 же 4 миң гана ошондой учактар бар. Ошон үчүн учак тарабынан Америка Штаттары алдыда Кытайдан. Бул деген албетте Америка Штаттарында чоң мындай артыкчылык түзөт. Анткени Америка Штаттарында авиациясында аябай көп 5-муундагы ошо учактар колдонулат. Кытайда болсо 5-муундагы учактардын саны кичине азыраак да. Алар деген ошо көгүлтүр аждар деген жаңы бир учакты жасашты. Алар боюнча кийин бир роликте айтып берет болушум керек. Ал учак деген ошо пилот менен да башкарылат, учкучсуз деле да башкарыла алат да. Ошол нерсени жасап атышат, бирок алардын саны азырынча аз. Албетте Америка Штаттарыныкы ошо 5-муундагы учактардын саны бүгүнкү күнү F-22 жана F-35. Булар аябай укмуштуу учактар. Мисалы үчүн F-35 чалгындоону 1,5 километр алдыга жасай алат спутниктердин жардамы менен жана AWACS учактардын жардамы менен. Булар деген аябай чоң алыстыкта чалгындоо жасап, ошо телефон чалууларды кармап, ошо жыштыктарды ошондой 500 километрге чейин башка учактарга ракета менен согуп, жана ошо атайын тактикалык же болбосо мындай стратегиялык ракеталарды 1,5 километр аралыкта алар наводка кыла алышат да. Ушундай учактарда укмуштуу ичиндеги бул самолет эмес, бул радар да, мындай учуп аткан радар. Негизи алардын саны Америка Штаттарында 450-500ге чейин барат деп айтылат кээ бир булактарда. Анан алардын аябай мындай согуштук тактикалык көрсөткүчтөрү жогору да. Кытайдын долбоору J-20 бар, ошо 5-муундагы истребительдердики. Бүгүнкү күнү алардын саны так билине элек, бирок кээ бир маалыматтар боюнча ошол учактардын саны 300ге чейин жетиши ыктымал да. Бирок бул маалымат тастыктала элек, мындай булактар аны тастыктабай жатат, анткени Кытай муну жашыруун кармап атат бул маалыматты. Анан дрондор боюнча караса, ошо Америка Штаттарында бүгүнкү күнү аябай космосто учкан дрондор бар, X деген долбоор. Анан X-47 деген учкучсуз учактар бар. Анан Predator жана Reaper, MQ Reaper'лер бар. Алар деген ошо Global Hawk дегендер бар. Алар деген ошо алыс жер жүзүн кезип, учуп, узак мындай дозаправканы алып, асмандан ошо стратотанкерлерден, ошо асманда стратотанкерлер бар да, атайын авиациялык күйүүчү май менен коштолгон жүк ташуучу учактар. Алар асманда учуп турат, аларга дрондор келип, баягы бензиндин алып кайра уча беришет. Ошондой дрондордун саны Америка Штаттарынын бүгүнкү күнү жашырып атат Америка Штаттары, бирок байкагыч боюнча негизи 4 миңге жакын деп айтылат да. Кытайда ошондой баягы Wing Long деген, бул деген узун канаттуу аждар деген, ушундай Америка Штаттарынын дрондорунун окшош дрондор бар. Алар Америка Штаттарынын технологиясын, дизайнын алышкан, ушундай копия кылышкан. Ошондой дрондордун саны 1,5 миңге чейин барат дейт Кытайдыкы жашыруун маалыматтар боюнча. Бирок кайра эле булар тастыктала элек да. Бирок Америка Штаттарынын ошо лидерлиги, алар кичине Кытайдан алдыда дрондор боюнча. Бирок Кытай FPV дрондордун саны боюнча Америка Штаттарынан ашат. FPV дрондор кичинекей тактикалык дрондор, бетине беш сабылашты украиналыкындай. Кытайда дүйнөдө эң көп деп эсептелинет. Бүгүнкү күнү кээ бир маалыматтар боюнча ушул 7-8 миллионго чейин ушул дронду жасай алат Кытай жылына. Жана ошондой дрондордун саны ошо армиясында негизи 1 миллионго чейин бар деген маалыматтар да бар, бирок алар тастыкталган эмес. Кайра айтып коеюн да, ушуларды тастыкташ керек. Ядролук маалымат МАГАТЭнин жардамы менен жана дүйнөлүк ошо аскердик түзүмдөр жардамы менен кичине бизге белгилүү да. Мисалы үчүн ошо Америка Штаттарында 5244 ошол ядролук согуштук дүрмөт бар да, боеголовка деп коет орусчасы.
Баары тең интерконтиненталдык баллистикалык ракеталарда анан эң каардуу Америка Штаттарынын ракеталары бул деген Minuteman деген баягы суу астында жүрүүчү кеме менен атылчу ушундай ракеталар. Ал суу астында жүрүүчү кемелер ошол ракетаны суу астынан атат. Суу астынан бир 200 метр көтөрүлүп ракета анан учат да, ошону радар менен тоталы да. Шахталык ракеталарды тез радарлар көрсө, ошондой ракеталарды суунун астынан учуп чыгуучу ракеталарды байкоо аябай оор. Жана ушу Кытайдыкы бүгүнкү күнү 500 ядролук согуштук дүрмөт катталган. Кээ бир маалыматтар боюнча Кытай 2030 жылга чейин алардын саны 1000ге чейин жеткирет. Бирок бул жерден дагы чоң мындай эл аралык баягы скандал болгон. Ошо Кытайдын коргоо министри да жок болуп кеткен. Анткени кээ бир ошо америкалыктар чалгындоо жасап туруп, чалгындары кээ бир ракеталарда ракеталык баягы күйүүчү майдын ордуна суу табышты да, суу менен ушул ракеталарды салып куюп коюп, ушу алда чекенде генерал аябай кымбат баягы күйүүчү майды сатып албай элечи. Ошого жазасын тартты дейт Кытайда. Бирок азыркы кезде аны кайра Си Цзиньпин өзүнүн көзөмөлүнө алып, бүгүнкү күнү ушул 500 ядролук дүрмөт Кытайда бар дейт. Кызыктуу факт, тарыхта Мао Цзэдун биринчи ушул ядролук куралды Кытай алганда, ушул ядролук куралды биз деген колдонушубуз керек деген да. СССР менен согушкан астында негизи ушу СССРге колдонобуз деп айткан. Анткени айткан, бул деген сонун нерсе да ядролук курал. Биз деген радиациядан коркпошубуз керек деп айткан да. Мао Цзэдундун ушундай сөздөрү бар. Ошон үчүн эгерде Кытай Америка Кошмо Штаттар менен согушуп кетсе, алар ошо 500 ракетаны тең аталат. Ракетаны атканда кайсы бир пайыздары баары Америка Кошмо Штаттарынын территориясына жетет да. Аны ошон үчүн Америка Кошмо Штаттары аны түшүнөт жакшы. Анан 100дөй ракета ошол про системаларын ашып Америка Кошмо Штаттарынын территориясына согот. Эгерде Кытай ошол 500 боеголовка менен атса. Албетте, эгерде чыгымдарды армияга санасак, бүгүнкү күнү Америка Кошмо Штаттарынын бюджети 800-880 миллиард доллар да, 1 триллион долларга өтө жакын. Ошондой чоң чыгымдарды кылат. Бул деген дүйнө жүзүнүн бүт мамлекеттеринин аскердик бюджеттерин бириктирсе, баары бир Америка Штаттарыкы аны 2 эсе ашып кетет да. Эң чоң, эң көп ошо согушка акча кетирген мамлекет бул Америка Кошмо Штаттары дүйнөдө. Бирок ошону менен бирге Америка Штаттарынын эң кымбат куралдары деп эсептелинет куралы, жана ошо маяналары эң жогору деп эсептелинет ушул тармакта. Ошондуктан ошол акчанын кескин бөлүгү таза ушу маяналарга кетип калат да, жана корпорациялардын чөтөгүнө кетип калат. Кытайдын аскердик бюджети өсүп атат жылдан жылга, негедир 2 эсе өстүрүп иштейт. Бирок бүгүнкү жылы ошол 25-жылдын башына 24 жылдын ичинде дейт Америка Кошмо Штаттарынын чалгындаларынын маалыматы боюнча Кытай 224 миллиард доллар кетирди, бирок көп кескин акчасын жашырып койду деп айтып атышат. Дагы кошумча акчасын кетирди дейт. Бул деген божомол менен алганда Кытайдын 1,6% ички дүң продукциясынын. Америка Штаттары болсо ошо коргоого 3,5 пайыз өзүнүн ички дүң продукциясын ошо согушка аскердик технология кетирет. Анан мисалы үчүн эгерде ошо кемелерди карасак да, Америка Кошмо Штаттары алдыда деп эсептелинет. Бүгүнкү күнү бүгүнкү авианосттук баягы авиа жүктөөчү, авианы учактарды алып баруучу кемелер, авианосецтерди, атомдук авианосецтер. Ошол атомдук реактор менен бул жөн эле 15 жылда иштей алат да, токтобойчу кеме сыяктуу. Анткени ичинде кадимкидей атомдук станциялар бар да, ошол авианосецтердин ичинде. Ошондойлор Америка Кошмо Штаттарында 11. Бир атомдук авианосец Америка Кошмо Штаттары келсе, бул бир мамлекетти жок кылчу ушундай комплекс менен келет. Анткени жанында миноносецтер, ПВО кемелери жана кошумча бомбардировдук авиация, дрондор менен коштолгондо бул бир өлкөнүн армиясында болуп калат да. Ошондойдон 11 Америка Кошмо Штаттарыкы. Албетте, негизи Кытайда бүгүнкү күнү ушундай авианосецтер аз. Андан сырткары дагы бирок Кытайда майда флот, эсминецтер бар, согуштук катерлер бар, согуштук ушундай крейсерлер бар. Крейсер жана эсминецтердин саны Кытайдыкы тез өсө баштады да. Эгерде Америка Кошмо Штаттарында ушу 1,5 миңдей кеме, оор кеме бар десе, кээ бир чалгын кызматтар Кытайдыкы 3000ге чейин жетип калды дейт. Кытай бүгүнкү күнү ошо бүт деңиздерди колуна алып койгонго
чоң аракеттерди таштап атат. Америка Кошмо Штаттар ушундан коркуп атат кадимкидей. Эгерде 5-муундагы учактарды өзгөчө алсак, бүгүнкү күнү колдонуу боюнча кандайдыр статистиканы алсак, Америка Кошмо Штаттардыкы F-22 жана F-35 активдүү түрдө Украинада колдонулуп жатат. Мындай түзмө-түз согушка катышпаса дагы алыстан чалгындоо иштерин алып барып жүргөнгө. Жана ошо жакынкы чыгышта Израиль менен Америка Кошмо Штаттары Иранга, Сирияга, Йеменге, ушул андын территориясына соккуларды алып жүрүшкөн. Негизи соккуларды кылганда ошол учактар колдонулган. Анан Афганистанда да колдонулган албетте. Кытай болсо J-20 деген бүгүнкү күнү согушка бир да согушка катыша элек. Кытайдын армиясы бир да согушка катыша элек азырчы. Негизи Тибетке катышкан эски армиясы, Маонун армиясы ошо кезден бери 70-80 жылдан бери көп кагылышуулар болуп кетет. Индия менен чек арада, бирок кандуу эмес, чоң кандуу эмес. Анан Кытай эмгиче чоң согуш өткөрө элек ошо 70-жылдардан бери. Жапонияны кууп салып, баягы ичара жарандык согуштан бери да. Жыйынтыктасак бүгүнкү күнү ошо авиация боюнча АКШ алдыда, ядердик күч боюнча АКШ алдыда, аскердик чыгымдар боюнча АКШ кескин алдыда. 4 эсе Кытайдан ашат, бирок Кытай аябай өстүрүп атат да чыгымдарды мурункудан 2 эсе 3 эсе көп кылып. Албетте 5-муундагы учактар боюнча АКШ алдыда, космостогу спутниктердин саны боюнча АКШ алдыда. Кытайда спутниктердин саны аз космосто. Бирок Кытайда дагы жеке компаниялар өсүп атат. Илон Масктын технологияларын колдонуп акырындап алар да өсүп атат. Негизи бүгүнкү күнү ошо эгерде Кытай менен АКШ согушса, Кытай катуу жеңилет да, өтө катуу жеңилет. Эгерде согуш толук масштабтуу болсо да, мындай толук кандуу болсо, баары бир жолу жашайбыз, дүйнө өлсө өлсүн деген ушундай маанай менен согушушса, Кытай катуу жеңилет. Бирок ошо менен бирге Америка Кошмо Штаттары көптөн бери ушундай масштабтуу чоң экинчи дүйнөлүк согуштан бери согуштарга катыша элек. Ошон үчүн азыр кандай алар алып бара алат согушту, бул дагы эле суроо да. Мисалы үчүн баары бир чоң жоготууларга учурайт Америка Кошмо Штаттарынын армиясы жана ошо экономикасын урайт. Албетте негизи ошо Кытайдын Тайваньды Америка Кошмо Штаттары, эгерде Кытай Тайваньды басып алса күч менен, эң акылдуу жол Тайваньды берип салуу да. Америка Кошмо Штаттары Тайваньды бергенге даяр болот. Эгерде TSMC компаниясы ошо Тайваньдан микрочиптерди чыгарган ошо системаларды чыгарып кетсе, Америка Кошмо Штаттарына, анда негизи Тайвань берип койсо деле болот да. Мисалы Америка Кошмо Штаттары Тайвандагы элди аябайт. Тайвандагы эл репрессияларга учурайт. Кытай аларды аябай катуу тарбиялайт, баягы кайра коммунисттик идеология, бирок Кытайга Тайвань берип койт деген ошол серепчилердин ою бар. Согуш башталса. Серепчилердин прогнозу боюнча согуш 24-жылы 16-15-июльдарда башталыш керек. Ал эми азыркы бири-бирине берген ушундай коркутуулар, үркүтүүлөр бул глобалдык спектакль деп эсептесек болот, бирок бул деген дүйнөнүн коопсуздугун дагы азайтты да ушул сөздөр. Ошондой болуп атат. Ал эми Америка Кошмо Штаттарынын өзүндө Snapdragon Elite деген ошол M1 деген ошо мобилдик телефондорго арналган, ноутбуктарга, планшеттерге арналган чиптер бүгүнкү күнү ошол эле TSMC'нин Тайвандын чиптеринин баягы күчүнө чейин жетишти. Ошон үчүн Америка Кошмо Штаттарына бүгүн эгерде ушундай абал түзүлүп жатса, ошол чиптер Тайвандыкынан жакшы боло баштады да. Чоң инновацияларга, чоң инвестиция кетип атат. Анан ошо жасалма акылдын дагы кандайдыр таасири болду да ошол нерсеге. Nvidia компаниясынын аркасы менен. Ошон үчүн Snapdragon Elite, Snapdragon деген ошо мобилдик микрочиптер бүгүнкү күн дүйнөнү өзгөртүп жатат. Жана Тайваньды берип деле койсо болот эле Кытайга. Анткени бирок баягы бул деген мамлекеттик урмат, мамлекеттик престиж Америка Кошмо Штаттарында, ошон үчүн булар жөн эле бербейт окшойт да. Бирок кошуналарды киргизгени бул деген аябай жаман белги да. Эмнеге алып келер экен бул нерселер билбейм, бирок мындай жер планетасы аябай кичинекей болуп калат менин көз карашымча. Жана ушул жерде бир жерде ошо маселе туулса, айланып тегеренип келип кайра биздин өлкөгө да тийгендей болуп атат да. Мен ошондой сезип атам. Албетте мындай өзгөрүүлөргө туруштук бериш үчүн өздүк ишкерчилик гана жардам берет, жана ошо бүт дүйнөнүн чекиттери менен иштеген жөндөм жардам берет да. Ушул QR код менен базалык түрдө баштапкы билимди алса болот, бизнес пландоону кантип жасаш керек экенин. Каналды колдоп койсоңуздар болот. Эмки видеолордон көрүшкөнчө. Тактикалык федерациясына мүчөлүккө киргиле, страйкбол ойногула, ден соолукка жакшы.